Прогноз погодалар ишенсек болобу, болбойбу? Ширктер эмес, урматтуу бир тууган. Булар деле сизге жаратса айтат да: «Асманда булут турса, жамгыр жаайт окшойт, таксырым, зонтигиңизди алып алыңыз», — деген эле сөз болот. Айтып атпаңыз, эшикке чыкса, үшүп каласың, бутуңду кий дейт, ошол ширк болот ошондо. Андай эмес, ширк эмес, бул тажрыйба негизинде айтылган маселе. Кааласаңыз, ишениңиз, кааласаңыз, ишенбей. Мисалы үчүн, ишене берем. Ишенгенде кандай? Булар тажрыйбасы бар, билет, шамал келатканын көрөт, жанагы антенналары бар булардыкы. Демек, булар илимий негизде айтып атат. Ал деле так болушу мүмкүн эмес, бирок болжолдуу түрдө. Мисалы үчүн, биз Москвага кетип атканда, мына эртең жакында Бахрейнге, Саудияга менин сапарым бар ислам банкинг боюнча. Ошондо ошол жердеги канча аба ырайы кандай болот, мен жүргөн убакта ошол жерде кандай градус болот, ошого жараша кийим алам. Же Россияга барганда, мына Якутияга ниет кылып атабыз, бара турган болсок Сахалинге, ошол жерде ошол күндөрү кандай болот погода деп болжол туруп, ошого жараша кийим алып барабыз. Анан барсаң, тонуңду алып барсаң, тиякта деген 30 ысык болуп аткан болсо, тонду көтөрүп, жүк кылып эмне кыласың, урматтуу бир тууганым? Мына ушундай маселе. Демек, бөйрөктөн шыйрак чыгаруунун кереги жок.